Таксиде 2 күн иштебесеңер, эмне болуп кетет? 2 күн иштебесеңер, азыр көрсөтөм, мындай акыбал болуп кетет. Приложенияларга киресиңер, өзүңөрдүн аккаунтка киргиле. Киресиңер да, могу, көрдүңөр, арендага 2 күндүк аренда чечилген 1600 рубльдан 3112 рубль. Бул и то меники эконом, мага экономду 1600дөн бергени үчүн. А негизи эконом 1800дөн Москвада. Эми элестеткиле, комфорт, комфорт плюс тарифинде иштегендер эмне кылат? Комфорт 2000ден өйдө башталат, 2000, 2500, 2800гө чейин. К плюс 2800, 3000, 3500, ошондой. Бизнести айтпай эле коеюн, элит, премьерлерди иши кылып. Айлыкта иштесеңер, силерде выходной күнү эч кандай минуска кетпейсиңер. Вот ошондой, короче, ой пикир жазып кеткиле. Баарыңарга салам алейкум, биз.